Барлықтарга салам, кандайсыздар? Сиздер менен Айтерим Жайылбекова. Жана бүгүн бизде нумерологиялык разбор болот. Нумерологиялык разбор дегенде мен сизге именно туулган күнүңүзгө жараша полностью сиздин запросуңузга жараша эмне кылыш керек, эмнени кандай кылып проработка кылыш керек, полностью айтып берем. Бүгүн бизде мына конокто Чынар эже, менин кураторум. Бул маалыматты на самом деле Чынар эжеге мен бергенмин, просто информацияга аябай көп, 50 страницадан ашат бир кишинекеле. И адам аны окуп бүткүчөктү мозг мындай жарылып кетейин дейт да, непонятно с чего начать, как начать, эмне кылыш керек, көпчүлүк учурда түшүнбөй калат. Ошондуктан азыр онлайн нумерологиялык разбор кылып берем Чынар эжеге. И Чынар эже, что вы хотите? Начнем с этого. Эмне кабыл атасыз? Бердің ғой, жіберіп анан. Я начинаю читать, блин, не понимаю, да, блин, тупо не понимаю, блин, потом мысль пришла, блин, надо Айгеримге сказать, чтобы она мне по полочкам, по кусочкам объяснила, да, понимаете, блин, ну не уже, емес болса, Чынар, успокойся, деп қойғым да, блин. Ты о чем, ДП? И тут я такая, я потом, давай, давайте онлайн. Блин, как она вот так работает? Иногда мындай жакшы эме болсо ушундай космосом, блин, өлүк. И прям куда и турат, и, блин, я ничего не понимаю. Я хочу Айгерим попросить, что она мне прочла, по кусочкам объяснила, что, как, деп коем, да, ё-моё, у нее там много дел, она не может сейчас делать, и потом ушла, да, такой себе, деп койбойм. Барыңыздар. Новый год начинается. Да. Выпарливаем плохо, у всех проблемы, заботы, но надо с чего-то начинать. Вот. И мен был именно разбором келбей койду, да, почему-то я захотела вот в себя уйти, да, адамдын өзүнө вглубь пойти, там, самопознание, кто я, о чем я, деген историячы. И такая копаюсь, господи, нумерологический разбор, я про это вообще забыла, кажется. Вот реально бухгалтером. Открыла, а еще плюс мында болса, былтыр эле разбор кылып баштагам мен. Анан потом таштап койгом. Мындай чек деген история кичине бизде закралась, жок, туура эмес болбойт деген. Ошол теманы аябай көп проработка кылдым, баягы проработканын баардыгы, там разбордун баардыгы ширк деген теманы. Өзүмдү Кудай сезип албайм, там Кудайдын ордунда туруп албайм деген баягы чувство вины, өзүмдү күнөөлүү сезем, Кудайдын алдында чучу да туура эмес болуп атат, чучу мен бир нерсе туура эмес кылып атам деп эле. Ошону проработка кылып өзүмө келгенден кийин аны ушу келип атпайбы карабайсызбы? Да. Какие планы, что хотите? Блин, вот у меня сонун идеялар келет, да, вот сонун идеялар келет, начинаю, да, вроде бы баштайм, иду, такая, блин, ар кайсы жактан эме болот, и все, я бросаю, да, блин, вот так сдувается шарик, потом я потом вообще импульс менен баштайсыз баягы нерсени, вот идея появляется, прям начинаю, вообще класс, сонун эле келет да, орто жолго келгенден кийин уже все, короче, я сама пытаюсь, не надо, дайте мне уже монтишим керек дейм да, но нечего давать, что ли, я потом вот так желмемедей у разбитого корыта, короче, баягы старуха өзү калгандай эле отуруп калам да. Это что может быть, блин, я не знаю, блин. Это бонус может быть, потому что 2023 жыл мен үчүн прям трэш болду, да. Проблема на проблеме, биринин үстүнө бири проблема, өзүңүз көрдүңүз го, сколько раз меня спасали, да, из-за этого состояния, прям жесть болду, да. 2024 кандай башталды? Прям моментально отпустила. Мен бул жылдан вот 2024-төн как-то ничего не ожидала, да. Ну как пойдет, так пойдет деген история мененчи. 2023-тün аягында кызым көрмөй жатып калды го вообще эле. Никакая жаңы жылда непонятно как эмне кылып тозду го. 2024 резко прям мындай. Стоп деди да. И скорее всего тоже вот так пошатнуло, да. Ой, блин. Вот смотри, 2023 то же самое. Меники прям до 31-го саат уже жаңы жылга бир канча саат калгычакты менен трэшевый ситуация менен бүтүп, потом жаңы жыл келди, 24 башталдыбы,
Реально, вот я вообще ни о чем не думала, ни о ком не думала. Я пошла, даже экісінде айылға кетіп қалып, мен даже тайнемдердің үйіне барып құран оқып, потом чоң апамдардың үйіне барып құран оқып, чоң атамдарға я туда пошла еще без детей, да, я там маленькая девочка, которая захотела, короче, и пошла туда, короче, у меня не обязательно балдар, и сестренкалар, байқұштар, балдар кішінекей, там, ой, деген, а у меня такого нету, да, я, короче, еркелеп келдім, да, короче, я спала, я кушала, бияққа бардым, и просто еркелеп барып келдім, я такая, кеше отырып, реально, что ли, деп, никаких забот, ничего. Я вообще охренела, я прихожу, потом думаю, реально, девчи, даже апотека, ататека, барып құран оқып, я просто там кайфовала, просто. Вот так и начала здесь еще. Что хотите? Отпуску кетіп уже? Я. Отпуску кетіп атты? Да, 19-ында 33-ке шығамын да бұйырса. Вот я хочу... жылда уже твердо, уже надо уже решиться, да, или не знаю, уже не знаю. Окей, точка, вы где стоите? Өзіңіздің неше классы уже айта кетіңіз, көбісі біледі, а люди-то не знают, кто чем занимается дегенде. Где стою? Ну, я также в школе. Тоже та же зарплата, короче. Ну, отношения прям не могу сказать, прям мирские деп. Есть, жылыштар бар. Ну, все равно мен қалаған нәрсеге жетелей көрші. Мен уже хочу уже в году, да, уже хочу пути твердый, вот момдай, короче, если молар проработай, вот так цель надо тура поставить, ошондой пошагово хочу уже идти, ажак по сторонам карабай, надо уже бир путь менен кетиш керек болот атат да, меники все уже. Вот мол жакта, смотрите, что у нас есть. Азыр вот главная проработка души есть. Что нужно проработать в вашей душе? Сидики вот по большей части вот именно душа жака кетет да? Видите? И что вам надо делать? Интересно, да? Вот. Что вам нужно прорабатывать? Вам нужно быть нежнее. То есть проработать женственность, роль роду. Мама, жена, хозяйка, женский тренинг башныз керек, курстарға башныз керек, больше общаться с женщинами, именно женский пол. Дальше вам нужно научиться зарабатывать деньги. Карьерный рост по да? Ну, в принципе, у вас карьерный рост разных людей можно дать. Дальше вам нужно отказаться от контроля. Вот излишний контроль. Быть парным, өзіңізді контролять еткенден, башқаларды давить етпей, подавлять етпей. Это ваша работа, а вы да сізді тек қали. Дальше. Атаңыздың вы проработали папу? Тему папы проработана у вас? Если там проблемы, вам нужно проработать. Дальше вам нужно научиться делегировать. Башқаларға бергенде. Дальше. Внутренний стержень проработал керек. Быть сильной, но в то же время гибкой. Сильная, но гибкая. Самодостаточная, но дружелюбная. Высокомерное место. Дальше вам нужно научиться доверять мужчинам. Как у вас с доверием к мужчинам? Уж вот доверие... У меня, точно уже айтсаң, мне кажется, да, у меня установка, да, такая. Если біреу мага, типа, из мужчин, да, жақсы отношения қылып қойды, значит, он что-то от меня хочет. У меня нет, да, он просто там
это, да, помогает, я помогаю, он помогает дегендей, да. Мне прям кажется, что он не просто так это делает деген сияқты ушундай мысли, да, просто будет. Вам нужно научиться доверять мужчинам и впускать их в свою жизнь, проработать на них, обиды на мужчин. То есть, баягы эркектерге өзүн кандай көрсөтө алса, ошондой көрсөткөнгө возможность бериш керек да, аларды придирать этпей, сен андайсың, сен мындайсың деп придираться этпей. Это то, что вы любите, да? Такой ты сякой в отношениях, да? Анан эркек кишиге эмени бериш керек, главенство бериш керек. Вот сен эркексиң, сен үйдүн эмессиң, мужчинасың. Тартып албайчы. И вот ушол жагын ала турган болсоңуз, не так, чтобы вот эркек баарын чечет, я такая женщина, там сижу ни в чем нет, а именно императрица болушуңуз керек, да? Мужчина главный, я рядом. Вот ошондо вот гармонично эме болот да, семья болот да. Аларды именно мужа, вам нужно быть, перестать его контролировать, перестать пилить, перестать указывать на недостатки, андайсың, мындайсың деген нерсени тутуш керек. Эркектер жөнүндө жакшы мындай ойдо болуш керек да, видите, ваши мысли сразу тияка кетип атпайбы, вот эти мысли надо поменять. И вам нужно просить мужчин в своей жизни. Там, атаңыз болобу, жолдошуңуз болобу, ким болсо баарын кечириш керек да. Прости. Эркекке доверие үйрөнүш керек. Бүт баарын өзүң кылган эмес, а нужно доверять. Так, аффирмация: я вам отправлю. Это та задача души. Что еще? Деньги хотите, не хотите, вам все деньги не нужны, да, или барли, я деньги хочу, да, или вот, я что-то хочу проработать. По предназначению давайте посмотрим, что у вас. Давай Был, план Барбарба что-нибудь делать? Уже надо что-то делать. Вот я... Что вам надо? Да, вам я... нужно, вот я хочу вот женский круг, вот такие, женские медитации, реально что-то, когда айымдар менен, вот, когда вот свои, вот я тоже делюсь свои, да, чужие. Короче, мындай, айымдар менен я хочу вот так, я даже если йога, не знаю, какая-то медитация, именно вот женский круг менен я хочу делиться, мындай, быть собой, ушундай болгум келет да, вот. Не просто вот я такая эмес, а хочу вот так делиться, да, ошонтуким келет, но не знаю потом, что происходит. Вот то же самое, у жакта научиться открывать, передавать знания дейт да. Либо новое направление атат, либо уже бар нерсени развиваете. И бөлүшүсүз ошол нерсе менен. Татаал нерселерди жөнөкөй тил менен, жалпак тил менен түшүндүрүп, баягы мен өйдөмүн, сен ылдыйсың эмес, а на уровне, без раздражения, вот так түшүндүрүп. Вот это ваша сила, да? Просто ошол нерсени вы не знаете, как раскрыть. Да. Так. Дальше. Сиз вообще закон булганга болбойт экен. Вам нужно прям законно быть парно оформлять, жазсаңыз, у вас все пойдет, да? Конкуренция агентства, наоборот, сотрудничество. Вот законно отбирает. Если незаконно идет, да? Да. Так, дальше. Что у вас надо делать еще по энергии? Так, что вопрос у меня сізге жөнөтөм. Өзүңүздүн ишимде именно ошол нерсени раскрывать этишим, что мне надо делать дегенди. Тут очень много вопросов. Так, сізге что еще надо? Откуда что уйдет, нужно понять причинно-следственные связи. Это первое. Потом жашооңузга жоопкерчилик алыш керек. Потом баягы ата энеңиздин установкаларын карап чыгыш керек. Алардын өзүлөрүнүн установкасы, өзүнүн жашоосу. Анан алардын тагдырын кайталап аткан болсоңуз, ошондон чыгыш керек. Именно юридически по закону вам нужно жить. Законы бузулса, там уже капец начнется. И үй бүлөдө дагы иерархияны сакташ керек, да.
ар кимдин өзүнүн орду бар деген ошол керек его нужно Да, прям сохранять. да. И в тот раз, короче, мен жана бир курста айтып калдым эле го, ошол там нарисуйте цветочек деп ошенткенинен как вы видите себя и маму дегенден я, короче, нарисовала розу, еще одну розу, и потом отправила. Там я получилось так, что мамаман ылдый эле турам, но прям как будто мамамдай эле чоң, өзүмдү чоң сезет да, это до сих пор у меня кажется. Но я ниже Я стою, маленькая деген. я больше, да, больше. Так, видите, от природы, вот вы умеете создавать вот эту красоту, вот этот праздник, вот ичиңиздеги баягы импульс көтөрүлөт атпайбы, вот хочется отдавать деген. Вам нужно вот это развивать дальше. И өзүңүздү сүйгөндөн из этого состояния вы другим можете что-то давать. Өзүңүздү сүйүп башкаларга бере аласыз да. То есть вокруг себя сизге именно праздник создавать этиш керек для себя. И ошол нерсени эле, например, сизди адамдар көрдүгү ошону сизге зеркалдеп түшөт да, они будут зеркалить. Оюңуз дагы, сөзүңүз дагы бир болуш керек да. О чем думаете, о том и говорите. Дальше баягы өзүңүздүн сезимдериңизди элге туура жеткиргенди болуш керек. Формулировка кылып, что вы чувствуете внутри. Ошол меня да, мен ошондон жакшы эле пытаюсь, но если бир нерсе болуп кетет, я потом думаю, блин, деп я закрываюсь, да, вот мне очень много. Албай калам, да, то, что... А потом только бүткөндөн кийин, блин, надо же было так говорить, я потом себя ругаю, да. То есть это чувстволорду качан өзүңүз мындай, болду деген, мен мондай сезип атам деп, и ошону айтып баштаганда, отношенияда сизде ключевой ушул да, чувство. Прям говорить как есть. Люди вас не понимают. Дальше баягы башка бирөөнү сындагандан вообще алыс болуңуз. Только из любви. То есть фокусту эмне кылабыз, башка адамдын жакшы жактарына коебуз, жакшы жактарына коебуз. И баягы алам жашагандай болсо ошондой принимать эткенди баягы. Бөлбөйт, ак бул кара бул чоң бул кичине дебей, как есть. Башкаларга оценка койгонду токотуңуз да, үйрөнүңүз просто принимать всех, как они, кандай болсо ошондой кабыл алганды. Дальше, безусловная любовь, то, что вам нужно. Анан башка адамдардын сизди баалагандан көз каранды болгонду токтотуңуз да. Бул антип койду, бул мынтип койду, тиги тигинтип ойлойт, мынтип ойлойт. Это очень... Он так... У меня вот этот прям очень жестко, да? Башка триггер, да? Да. То есть өзүңүзгө ичиңизге эме чогултсаңыз, негатив не копите. Что-то есть, сразу выводите, потому что денсаулыгыңыз. Так, сизди өзгөртсөңүз, айнадагы 1000 адамды өзгөртөт. Вот так влияете на людей. Сиздики основной акцент, видите, у вас деньги почему нет? Потому что сиздики сүйүү жана отношения. Самый главный акцент сиздики. Поэтому у вас всегда ошол жака кетесиз да. И ошон үчүн сүйүүнү кабыл алганды үйрөнүңүз. Жүрөктү ачыш керек да бул жактан. Прямо открывать свое сердце. Отдаете, взамен ничего не требуете. Вот мен сам кылбадым деп, вы не требуете ничего взамен. Ошондо сизге адамдар өзү келип баштайт дагы өздөрү мындай бөлүшүп баштайт энергиясын. Оюңузга келген результаттар ошол жактан кетет. Именно любовь. Вот почему сиз, допустим, что-то начинаете, потом бросаете. Потому что сизде баягы вот именно стремление к деньгам нету как такового. Поэтому вам нормально. Работаете, и все нормально дегендей. Сейчас посмотрим по деньгам. Потому что любой адам келгенде эң биринчи эле акча, проявленность деген запрос менен келет да. А у вас все идет по-другому. У вас энергия такая. И, допустим, всегда, почему я денег не хочу деген состояние болсо, ну это вы сама по себе такая. И это вам нормально в этом плане, да? И это нормально. Сиздики сүйүү, вот этот сүйүүнү берүү, отношения оңдоо, прям ошол жагы да. Так, бирок сизге деген акчаны кабыл алганды үйрөнүш керек, белектерди кабыл алганды үйрөнүш керек и ыраазычылыкты кабыл алганды үйрөнүш керек. Вот когда вы хотите сказать нет, вот жок дегенди үйрөнүш керек да, мага кереги жокпу, менин убактым жокпу, значит я буду нет.
Вот отказывать беру, отказывать. Благотворительность хороша в меру, говорит. Классно, но как у вас с этой темой? Еще раз. Благотворительность в меру, да? Жоқ деген жерден жоқ деуш керек, отказ қылған жерден отказ қылыш керек. Вот, я не умею, да, если кто-то емесе, мен болгон барын беріп сала беремін, да, мен ниеттеп айта албаймын, да, вот ошол, да, мен. И ошол жагынан вам нужно научиться говорить нет. Сиздин акчаңызды не блокировка кылат. Жертвага түшүп кетсеңиз, өзүңүздүн ишиңизди баалап алсаңыз, бекер иштесеңиз, либо аз акчага иштесеңиз. Анан өзүңүздүн баягы необычный, өзгөчө экениңизди, анан креативный экениңизди, бир нерселерди создавать эткенден корксоңуз, это тоже сизди блокко салат акчаңызды. Көп таарынсаңыз, дальше жаңы нерсени үйрөнгөнгө умтулбасаңыз, меня слышно? Негативди көп ойлосоңуз, это тоже блокирует ваши деньги. Анан баягы Да. это тоже блокирует ваши деньги конкретно. Так, благотворительность жасайсыз, когда вам хочется, прям жүрөктөн чыгып мына жасагым келип атат. А не так, чтобы я должна, кушум керек. Либо не из-за жалости, а просто вот из сердца. Да, элге көрсөтүү эмес. Кто еще элге жардам берген? Сизге психология болот, обучение болот, целительство болот, наука болот, творчество, это все ваше. Природа менен связано, это все ваше. Сиздин баягы өзүңүздүн креативность, анан жашоого болгон жаңы көз карашыңыз, анан творчество. Сизге эмне болот? Спорт. Хотя бы не спортивная, но спорт это вообще. Вот почему вас тянет, да, вообще? Так, вот. Сиздин ишиңиз боюнча. Заместитель болсоңуз болот дейт, помощник директора дейт, руководство, лидер дейт, исполнитель. Соцработник мектепте. А ладно. Да, сфера, командировка бар дейт, туризм, движение, организация. Там көп адамдар болуп бир целге бара турган это ваше. Бир орунда турбай турбайсыз мектептен жакта деген. То есть нестандартный работа, да? Вот ошолор мага жагат да, но зарплата аз болгон что делать депчи. Еще можете пойти астрологияга, нумерологияга, компьютер, психолог. Прям ушундай сфералар это прям ваше. Онлайн бир эме болуп ушундай бир. Да. Творчество болсо сизге обязательно команда керек, да? Программист, организатор, там, квестерди, команда менен. Тренинг, курстарды. Это тоже ваше. Сизге деген акча прям без ниоткуда келе берет. Легко, без напряжения. Башка адамдар аркылуу спокойно жумуш. То есть башка адам аркылуу келет. Көп адамдар аркылуу келет. Вот сейчас коллектив менен келет. Да, менде жумуш. Целим мондай. Все, элге айттыңызбы? Келе берет ошол сизге. Нужный адамдар да келе берет. И бүт жумуштун баары сиз ойуңузду кыла турган болсо, уже тяжело, слишком много ответственности алганда. А если сиз башкаларга иликтеп этип, идея создавать этип, команда иштесеңиз, то анда батыраак кетет. Ошондо акчаңыз нужно работать в команде. Профессия керек мне. Негативке түшүп кетсеңиз, либо жүрөсүз, либо бирден экишке, экинчи үчкө, үчүнчү ишке секирип жүрө берет да. Вот минуста жүргөнүңүз. Начинаете, бросаете, экинчисин баштайт, таштайсыз, үчүнчүсүн баштайт, таштайсыз и так далее.
Слышно? Что там с камерой? Очень вроде. Сізде еще просто елге удача алып келген үшін. Так, отключитесь-ка. Такое сопротивление. Вот деньги темасына келдік, все, ее выкинула. Темасынан ее выкинула. Просто-напросто выкинула. алып бара жатты, представляешь, мамам чалат, тиги чалат. Коюп коем. Бүгүн мамам туулган күнү да. 6. И она, оказывается, едет. Аламидинге келесиңби деп чалып атыптыр да. Я говорю, хорошо деп. Авто темасына келгенде все вас выкинула. Блин. Видите, в этом плане даже деньги вам не нужны, да? О, май гад. Кирип кетсеңиз, вы вообще удачливый человек, да? Именно за удачу вам люди платят деньги. Например, сиз бир компанияга барып акциясын сатып алсаңыз, это акции взлетят. Элдин баары сиздин аркаңыздан барып ошону алыш керек да. А если минуска түшүп кете турган болсоңуз, сизден да күчтүү адамдын влияниясына кирип кетсеңиз, сиз элдин проблемаларын чечип баштайсыз, өзүңүздү унутуп каласыз. Просто свои цели забываете и башка адамдын целине кирип кетесиз. Да, есть такое. Вы делаете очень много ошибок. Но на этом очень много учитесь. Ошондон бат өсөсүз да, ошибка кылырыз. Коркпойсуз да ошибка кылгандачы. Так, дальше. Акчаны либо аябай экономдойсуз, либо до конца спускаете, прям до нуля. До нуля. Из крайности в крайность, да, поэтому ошондо сизге баланс керек дагы, мындай запас акча кармаш керек. Вот запас акча кармаганды до сих пор не знаю десең, мен ошол акчаны жок кылышым керек да, мне должна без ничего отуруп калыш. Вам нужно вот депозит открыть или еще что-то на запаста акча болуш керек. Все, ошо ачыш керек. 2024-жылы все, цель. Банкка барам, ачам, короче, кидай. Банктан онлайн ачсаңыз, зачем банк идти? Точно, все. Да. То есть сиз акчаны оңой коротуш керек да, без напряжения, ойлонбой. Ошондо сизге акча оңой келет. Работа та же самая. Кетиш керек болду, спокойно уходите. Жумуш табасыз потом. Еще лучше, еще интереснее. Так, материальный нерсеге кармандыңыз дегенче, вы уйдете в минус. Бир нерсе акчага кармандыңызбы, вы уйдете в минус. То есть мындай эме болбош керек да, привязанность жок болуш керек сизде. Зарплатага карманбаш керек, акчага карманбаш керек. Вам нужна легкость. Интуицияны керек да, развивать интуицию. Слышно? Так, по чакрам. Биринчи чакрадан карайлы. Да, слышно. У вас может страдать кожа головы, волосы, нервная костная система. И сиз болсо, вы просто мындай иллюзорный өзүңүздүн жашооңузга кирип кетип эле, өзүңүздүн реальный жашоого келбей атасыз да. Если чакра заблокирована, өзүңүздүн жашоодо эмне болуп атканын түшүнбөй каласыз да, вообще что происходит деп. Талантыңызды да ача албай каласыз, предназначениеңди да ача албай каласыз. Бул чакраны, эң биринчи чакраны что блокирует? Баягы Кудайга ишенбегендик. Гордость,
и только мындай действие кылыш керек. Внешний результат. Внутренний өзүңүз көңүл бурбай койгон вижу. Так, открытие чакры боюнча мен сизге эмен жөнөтөм. Текст бар. Ошону окуйсуз. Вам нужно именно вот легкость керек да, любой нерсеге. Именно материальный нерсеге относиться легко. Вот акчага карманбай, материальный карманбай, легкость керек. На самом деле у вас аябай көп эме бар, энергияңыз бар. И баттан чечим чыгарып кете аласыз. Мындай туруп вот четко вспышка, вот это надо делать. Это у вас есть. Ошону колдонуш керек. Просто нужно вот идти в творчество. В людей нужно идти. Позитив жака көбүрөөк басым жасаш керек да. Побольше мындай. Прям позитивте силе прям кирип кетпей, но по большей части фокусту вот сюда. Сиз деген лидер болушуңуз керек. За собой вам нужно вести людей. Пример болушуңуз керек адамдарга. Вот бүт баарын сүйгөн, окружениясын баарын сүйгөн. Вот именно ушундай адамсыз, да? И баягы энергияңызды вам нужно распределять 2-3 ишке. Тяка. Бир жака болсо, всё анда кирип кетесиз да. Депрессия түшүп кетесиз. Ар кандай Энергияны жака бөлүш керек да. Ошондо у вас хорошо пойдет. Фокусту только бир жака коюп алдыңызбы, только жумушка коюп алдыңызбы, всё уже пойдете, депрессия түшүп кетесиз да. Поэтому жакта ишим бар, туда иду, сюда иду, это хорошо у вас работает. А то, например, только мектеп, и всё, ал жактан уже депрессия кылып коесуз да. Да. Так, дальше, какая у вас визитная карточка? Что вам вообще надо делать? Что ваши силы? Сиздин өзүңүздүн талантыңызды таап, ошону реализация кылыш керек. Жөн мектепти бүтүрбөй, какой-то у вас есть талант. Аябай энергияңыз көп, потенциал көп. Элге чыгыш керек, сүйүү бериш керек. Когда в плюсе, то элдин баарына сүйүү, мээрим тартылып, вот так прям мындай эме кыласыз да, бересиз да. Лидерство есть. Эме коллектив жакшы көрөсүз, адамдар көп сиздин айланаңызда, если хорошо жүрсөңүз. Жакын адамдарыңызга прям мындай эмен комфорту создавать этесиз жашооңуздачы. И сизге чоң коюп, ошол жака чыгыш керек, прям тенден чыгыш керек да. Сизде постоянно мондай жашоо кипеть этип туруш керек да, вот так должно кипеть. И вам это нравится. Бир орунда турбаш керек, вообще үйдө отурбаш керек. Вам нужно вот что-то делать постоянно. Вот ошо да мен үйдө отуруп калсам эле уже начинается, да? Вот оор башталат, качан сиз эч нерсе кылбай отуруп калганда. Оор баштайсыз да. Ошон үчүн энергияны элге бериш керек. Көп иш бериш керек сизге, прям работу надо. Что еще? Отношения. Давайте посмотрим отношения. Как у вас отношения сейчас? Есть, налаживается, но прям вот прям деген неме жок да, но я сейчас поняла, да, кайра эле бир нерсе болсо эле ошол эле ситуацияга түшүп калат экенминдичи, я еще там не проработала, да. Смотрите, сизде тоже тут эме жок да, мындай баланс жок. Либо минуста жүрсөңүз, отношенияңыз резкий болот, уруш талаш менен болот. Прям постоянно чырчыпак менен. Да. Если плюс болсо именно духовное развитие. Материальный нерсеге кармалбайсыңар, именно духовное развитие идет. И качан сиз баягы парадан духовный менен материальный бирдей алып кетиш керек экенин түшүнгөндө, у вас будет романизация. Например, муж хочет что-то материальное, а вы хотите духовное. И из-за этого вы здесь ушурус. И получается, ошол нерсени баланска келтириш керек. И духовный да керек, и материальный да керек деген нерсеничи.
И баягы өзүңүздүн жүрөктү ачыш үчүн вам что надо делать? Өзүңүздү жүрөктөн чыккан что хотите, по зову сердца идти, интуицияга менен кетиш керек да. Только өзүңүздү урушуңуз керек. Что я хочу? Башкаларды укпаңыз, башканын советін укпай эле коңуз, это вам не надо. Влияние кылат да, үй бүлөңүз, досторуңуз да, но именно өзүңүздү уккан үйрөнүш керек. Если вы сможете баягы плюска чыга турган болсоңуз, то вы сможете создать те отношения, которые вы хотите. И вам нужно научиться помогать своему партнеру, научиться слушать его, прислушиваться к нему. Блин, ошол проблемный часть, да, ошол. Именно плюста болсоң. А если ал жагынан болуп кетпесе, сизде разрушение башталат, крах башталат, агрессия башталат, каприз, претензия, вот это все поднимается. Поэтому эң биринчи нужно себя прорабатывать. Когда вы в гармонии с собой, то и рядом с вами будет такой же человек. Да, точно. Вот өзүмдүн состоянием сонун болгондо мындай окружающий состояниясы сонун болуп мындай. Вот, когда я жана проработка андай мындай болуп сонун болуп жеңилдеп калсам, с мужем отношения тоже сонун, да? А я уже вот с Нового года я ничего не делаю, да? Я просто вообще ничего не делаю. А сейчас уже отношения уже баянкыга түшүп баштады, да, уже кадимкидейчи. Вам нужно себя слушать, и первое место өзүңүздү койсоңуз, вот это будет меняться. Сиздин партнеруңуз баягы серьезные решенияларды сизге берип коюшу мүмкүн. Жоопкерчиликти сизге мойнуңузга илип коюшу мүмкүн за какие-то вещи, да? Да. И вот ошол же сейчас он какие-то эмелерди мага эмилет, а я не хочу. А вам нужно именно, чтобы вот баланска келиш үчүн, нужно ухаживать за своей внешностью. Анан баягы мать, жена, хозяйка деген нерселерди баланс кылыш керек да. Баягы женская энергияны балансировать надо. Когда муж видит вас только жену, либо хозяйку, либо мать, вот ошондо проблема башталат, когда нет баланса. Ты только жена, ты только хозяйка, ты только мама дегенде, сизде башталат да, ты должна деген истеге чыгат, сен кылышың керек дейт. Это когда происходит, когда вы өзүңүз бир эле ролду алып алганда, например, я мать и все. Я мать своих детей. Либо я хозяйка деген ролду алып алганда. Ошон үчүн баягы и жена, и мать, и королева. Вот ошону совмещать этиш керек да. Что надо делать? Начать уважать своего мужа, не подавлять его волю. То есть помогать ему раскрыться. Если сиз өзүңүзгө көңүл бурсаңыз, женская энергияны прокачка кылсаңыз, через мужа к вам пойдет богатство. Блин, точно. Все, что хотите, через мужа к вам идет. И социальный статус көтөрүүгө аракет кылыңыз. Ошондо через мужа болуш үчүн я что должна делать? Свою женскую энергию прокачивать. Себя. То есть самооценка, то есть өзүңүзгө көңүл буруп, не так, чтобы вот я хочу через мужа деньги эмес, а что я хочу просто. И женские роли. Вот это нужно прокачивать. И Вот еще да. могут быть проблемы. Так. Проблема у вас в блюдах, жок болсо проблема болот. Да. Дальше из-за жадности, неуважения Да. партнера. Видео номер койдум, говори, да. Неуважение партнера, өзүнүн негативный эмоцияларын чыгара албаса, у вас могут быть проблемы в отношениях. Ваш партнер ваше зеркало, да? Как вы себя поведете, партнер так и пойдет. Блин, точно. Вот сегодня ушел осознавать этим, да, ё-моё. Он вообще чувствительный, понимающий мужчина. У него мягкий характер. Он творческий, романтичный. Он за собой ухаживает, да, и прям. Ой, очень даже. Үйдөн жардам берет, магазинге барат, стол берет.
природаны жакшы көрөт, животные, хозяйство. Если правильно ойлансаңыз, он все для вас делает, да? Да, да, да. Вам можно, эми кылсаңыз болот, хорошие те отношения, которые вы хотите, можно построить. Но для этого сиз өзүңүздү биринчи орунга коюшуңуз керек. И роли Блин, правильно. роли правильно, иерархии правильно, да, вот это все, если правильно. Например, сиз деген үйдө мама болуп атасыздар для детей. Да, да, Все. С мужем общаетесь, вот балаларды тигини кылдым, муну кылдым, кийинттим, жуунттум, тамак бергем. Только мама, видите, он видит вас да. только маму. Либо только жена, вот женские дела какие-то делаете. Видите, и вот это все балансировать надо. Здесь я женщина, здесь я мама, здесь я жена, деген история, видите? Баланс везде. Балансировка алып келсеңиз, муж начнет вас видеть то, что вам нужно, то, что вы хотите от него, вы ошондо аласыз да. Ладно, сексуальную энергию вот это раскрывать не буду, там сами почитайте. Отправишь мне потом, да. Сексуальная энергия это слишком личное. Калган чакыраларды я тоже отправлю. Сейчас у вас наступило время перемен, трансформации, обновлений. Кардинальный Вот трансформация. ошону мен көтөрө албай калып атам, вот обновление уже келди деп я чувствую, да, но сопротивлениега кетип атам, да. У вас может быть смена профессии, либо смена бизнеса, переквалификация. То есть резко өзгөрүп кетет, да, до и после, в общем. Ага. У вас будет перерождение. У вас сейчас время перерождения. Так, сиздин баягы кийинген стилиңиз өзгөрүп кетиши мүмкүн, ойлоруңуз, кылган иштериңиз, жаңы билимдер, поездкалар башталышы мүмкүн, бизнес башталышы мүмкүн. Но это будет все гармонично. Если минусқа кетсеңиз, анда вообще хаос болот да жашооңуздачы, агрессия болот. Поэтому переменаны принимайте. Окей, это нормально, депчи. Ага. Если жакын адамыңыз кете турган болсо, если кого-то не станет, это тоже примите. Жеңилирээк кабыл алыңыз да. Жоопкерчилик алыңыз. Башкаларга жестокий болбоңуз. То, что у вас Блин, точно, я жестокая. жестокость болбоңуз башка адамдарга. Если вот это өтсөңүз, ушул этаптын баардыгын, у вас все нормально кетет да. На старое не цепляйтесь, жаңы нерсеге лучше откройтесь. Эски нерсе все разрушится, все нормально станет. И анализы дайте в этом году. Вот, бул жактан. Я приду? Видите, вы не цепляйтесь за материальное. Откуда это вы ботинки говоришь? Общий баягы эме боюнча чакырам. Материальный нерсеге сиз вообще карманбайсыз да. Баягы эмоция, творчество жакыныраак. Так, мен азыр эшикке чыктым да, Айгерим, сен айтып берсең болобу, я потом запись прослушаю. Да, тогда это... Да, можно. Так, вот почему у вас к деньгам не тянет, да? Потому что вам все-таки именно энергия, эмоция, творчество. Көбүрөөк ошол жака жакын болуп атасыз да, поэтому акчага сизге көп не тянет, это не ваше, да? Но именно духовное развитие жок болсо, сиз анда ооруп баштайсыз. Энергияңыз кетип баштайт, ооруп баштайсыз. Ошон үчүн сиз өзүңүздүн предназначениеңизди таап,
рутинадан шығып, баяғы күнүмдүк кылган иштериңизден чыгып, нужно выйти в свою жизнь. Интуицияны развивать этиш керек. Может быть, там сүрөт тартып кетесиз, кто знает, да? Желательно с нуля что-то придумать свое. И ошондон кийинки поколенияга өткөрүп бериңиз, передавайте из поколения в поколение. Услышьте свой голос души, что хочет ваша душа. Сизде ошо творческий талант бар, элге керек. Просто вам нужно это найти. Да, аябай көп мындай энергия бар. Действительно кыла турган, чоң проекттерди аткара турган. Ошол энергияны управлять эткенди үйрөнүш керек. Энергияны попросту не тратьте, баягы ненужные эмоцияларга коротпоңуз вообще. Если энергияңыз ашып ташып атса, спортко кетириңиз. Жетпей жатса, наоборот, природада салыңыз. Вы этим наполнитесь. Вам нужно создавать, а не ломать. Адамдарды болобу, проекттерди болобу, да? Так, что еще? Вот именно баягы өзүңүздүн энергияңызды, терс энергияңызды туура, экологично чыгарганды үйрөнүш керек. Через спорт, күндө конкретно целдерди коюп, ошол целдерге жетип, өзүңүздү мактаганды үйрөнүңүз, кичинекей чоң результаттар үчүн. Бир нерсе үйрөндүңүзбү, сразу на практике применяйте. Ваша главная сила — это любовь. Прям любовь, любовь. Так. Я калган информацияны уже я вам отправлю. Что надо делать? Рекомендация. Аффирмацияларды, что нужно. Чакраларды, чакраны чуть-чуть. Там уже перепишите. Либо ошол да распечатка коебуз, и это будете как аффирмацию говорить. Основной. Все-таки больше про духовное буду. Что хочет про деньги, пишите. Так, айымдар, кимге кандай запрос жазыңыздар? Вот это нужно. Массаж надо сделать. Да. Так, бул жакта чатка жазып кетсиздер, билбейм. Чатка жазсаңыздар, либо давайте мага, то я вам могу сейчас дать. WhatsApp-ка телефонуңуздарды жазыңыздар и что хотите. Вот кыскача маалымат бергиле. WhatsApp-ка эле жаза бериңиздер. Напишите коротко. Ну, вообще бул жакта мен азыр карап турдум. Сейчас смотрели в обществе. Карма прошлого воплощения, прошлого воплощения — это уже вообще другое. Главное — проработка души, что задачи души до 40 лет. Отношения на деньги на точка комфорта карады. Годовой задачаларды караган жокпуз, то, что ей нужно прорабатывать. Таланттарды караган жокпуз. Детско-родительское отношение караган жокпуз. Предназначение смотрели, что ей нужно. Персональный прогноз жылдар боюнча именно азыркы период. Видите, так, по чакрам, чакраларды общий для карап койдук, в общей сложности. Что у них там. Еще что есть сейчас, я вам страдаю прям на матрица судьбы. Это в общем, да, в общей матрице. Дальше финансовая матрица деген бар. Что блокирует ваши деньги? Начинайте запросу, это не деньги, или деньги не нужны особо. Деньги, там масштаб, вот это все не идет. Ей больше вот энергия, творчество, это прям ее тема, и вот матрица то же самое. Любовь, энергия, проявленность, именно всю айымдарға берүү жагынан болду. Дальше у нас есть финансовая матрица. Дальше у нас есть совместимость. Эгерде есть совместимость, парада азыраак болуш үчүн, ызычуу азыраак болуш үчүн жагыш керек деген история бар. Дальше детская матрица бар бизде.
именно балдармен кантип тил табыш керек, алармен кантип сүйлөшүш керек. Бывает иногда подростоктор менен сүйлөшө албайсың, кичинекей балдар менен сүйлөшө албайсың. Либо профессия тандаган келгенде балдарыңды каяка берериңди билбейсиң, просто не знаешь. Сиздер деле ошентип окусоңуздар керек, мен каяка деди, ошол жака бардым, окудум деген история да. Анан жаңы чыккан еще есть азыр эмне калыптыр. Эме деген бар. Личный бренд. То есть личный бренд дегенде ошол эле Инстаграм эле. Сейчас я өзүмдүкүн немножко так покажу, расскажу. По идее, бул матрицаны мен өзүм былтыр эле расчет кылып, өзүмө элге расчет кылып баштаганмын да. Окуп туруп вообще эме кылбай койгом. В чем была моя проблема? Аткарбай койгом да. Укпай койгом да. Ну, есть такое чувство вообще. Быйыл ошонун результатын, быйыл такая 2023 год это у меня матрица там все, что надо было. Энергия в минусе деп туруп 2023 бүт история бар чыкты го, вообще капец. Так, личный бренд. Личный брендке чыккысы келгендерге эмне информация бар? Өзүңөрдүн кайсыл качестволоруңарды көрсөтүп аласыңдар элге. Личный качество. Баягы личный качество болгондо что можете показать өзүңөр адам жөнүндө, как человек, да? Эмнени көрсөтсөңөр болот, ошол жөнүндө. Эмоцияларыңарды, ойлоруңарды, у кого что, да? Вот меники өзүм конкретно есть. Дальше профессиональный качестводан, экспертность жагынан, профессияңыздан, допустим, кайсы жанр строить этиш керек. Кайсы темаларды алып чыгыш керек. Вот кайсы тема сизге личный болуп калып чыкканы болот. Вот выстрелить прям сиздин целевая аудиторияңыз болот деген. Кайсы теманы алып чыкпай эле коюш керек. Колоритн деген тема. Кантип подавать этиш керек информацияны визуально. Ошол боюнча болот да. Личный бренд это бул жаңы расчет азыр. Так, финансовый матрицаны посмотрим, что у нас тут есть. Финансы жанры. Акча тема это вообще эң чоң тема, да? Акча темасы. Всем нужная тема. Биринчи матрица боюнча айтып бердим. Акча темасынан что мы рассматриваем? Бул жактан сөзсүз түрдө карма. Карма, хотите, не хотите, есть тут проработка кыла турган темалар. Ну, для информации, вникать этпесиңер, для информации билип койсоңор болот. Андан кийин силердин акчаңарды эмне блокирует? Что блокирует ваши финансы? Эмне үчүн сизге акча келбейт, либо акчанын келишин токтоп калат? Ошол финансыны ачыш үчүн эмне кылыш керек? Финансовый потенциалыңыз каякта сиздин? Кайсы сферага барсаңыз сизде ийгилик болот деген. Так, таланттарыңыз эмне? Кайсы таланттарды развивать этиш керек? Предназначение. Бүт бары мына ушул жакта. На самом деле бул жакта информация аябай көп. Өтө көп, прям бир отуруп окуп албайсыңар да. Бөлүп дозированно окуп алса, очень много информации. На самом деле. Дальше чакралар боюнча бар. Билесиздер, бизде адамда чакралар бар. И чакра именно отвечает биздин эмеге, ден соолукка. Бул общий матрицадан эле чыгат чакралар. Могу чакраларды мен окуганда, вот то, что у меня совпало, все совпало, да, вот зрение. Ачыктанып турган менен көрүнүлү. Дальше баягы ата-эне менен отношенияны, ким менен кандай отношения проработка кылыш керек, ошол боюнча бар. Родовой историяларды апатектен кандай окуялар болгон, кимди проработка кылыш керек, это тоже есть элестетиңиздер. Уже ойлонбой эле конкретно мага мону разговор кылып коюш керек деп өзү билесиздер. Мен ушу менен практически бүт разговор деп жатырмын да. Здоровье, бүт чакралар боюнча. Чакра блок очуп калганда эмне болот? Ал чакраны ачканда эмне болот? И кантип ачыш керек? Самое главное, кантип ачыш керек? Чакраны там медитация кылып ачат, кто-то еще что-то делает, да? Но бул жакта конкретно именно сиздин историяңызга, сиздин чакраңызды кандай ачыш керек ошол боюнча бар да. Так, мына бuyakta рекомендация бар. Что надо делать? Ар бир чакрадан рекомендация бар. И состояние, мисалы, минуска түшүп кетсеңиз, кандай болушу мүмкүн? Как это отразится сиздин жашооңузда? Ошол минустан плюска чыксаңыз, жашооңузга кандай отразится? Все это есть, бүт баардыгы бар. Бул жактан именно бүт оорулар, кайсы оору болушу мүмкүн? И көпчүлүк жактан өзүңөрдүн болячкаларыңарды табасыңар да.
өзүңөр болочканы табасыңар да, вот откуда это. Психосоматиканы уже ушул жактан эле биле аласыздар. Полностью. Бул жакта информация азыр менин ташып калды. Не кылыш керек, эмне кылбаш керек. Вот конкретно просто бери и делай, да? Инструкция к жизни дегендейчи. Как жить, что делать, куда идти. Абсолютно полностью. Мой личный бренд, вообще жакты личный брендти расчет кылган, потому что это азыркы да актуальный тема бардыгына. Кайсыл теманы азыр экспертен көп жүрүп Инстаграмда, Ютубта, ошакта бүт бардыгы эле ар бир сферада эксперт. Сиз эксперт болгондо кайсы сферада эмне жөнүндө көтөрүп чыгабыз, эмне жөнүндө элге айтып берсеңиз, вот прям сиздин темаңыз болуп дагы действительно аудитория сизге келет деген. Вот ошол боюнча маалыматтар бар. Так, я открою WhatsApp-тан информация келбептир, ладно. Может быть, WhatsApp-тан берем, ошолой эми жазыңыздар. Бул жакта эки вариант бар. Эки вариант алсаңыздар болот. Биринчи варианты жөн гана полностью доступ алсаңыздар болот. PDF форматта полностью мындай бөлүмү боюнча мисалы полностью информация берем. PDF форматта өзүңөр көчүрүп алсаңар дагы өмүр бою колдоносуңар ошо берилген матрицаны. Визитная карточка деп туруп чыгат, там карма прошлого воплощения чыгат, главная проработка души, там деньги, отношения, бүт баары мындай по полочкам чыгат. Алдыңар окудуңар. Информация көп. Экинчи формат ошол эле маалыматты, если там трудно дается, бар бизде орусчаны түшүнбөйм, орусча манча эмес, түшүнүксүз болуп атат, же болбосо окуганда эми иштикке кирбей атат деген болсоңуздар, анда личный консультация берсеңиз болот. Получается, ошол эле жанагы расчет боюнча матрицаны расчет кылгандан кийин ошону берем сиздерге. Ну, запросуңузга жараша прям бүт бардыгын монтип казбайбыз. Конкретно азыр Чынар өзүнүн запросу келди. Отношения темасы, душевный, там, творчество, остальные мне запрос, что надо делать, все. Калган баягы информацияны PDF форматы сиздерге еще берем. Ал сиздерге калат дагы, и уже ал жагын өзүңүз калган учурда катересиздер. Получается, өзүнчө просто информация алган. Отдельно мен работа алган, разбор понимание. Кыргызчасын, орусчаны түшүнбөй атам, мага кыргызча керек дегендер именно ушул конкретно жекеме жеке келсеңиздер бул жактан жекеме жеке болот. Где-то по времени 2 саат, 3 саат посмотрим, сколько времени займет запросуңузга жараша. Но эми максимум 3 саат дели, но скорее всего ага да жетпей атасы Чынар жеңген плюс-минус канчада бүттүк. 1 саатта бүттүк. Запросқа жараша. Конкретный без запрос менен келесиз, именно кайсы темаңызды, что хотите проработать. Например, я хочу проработать деньги. Чынар жеңгенде я хочу найти свой путь, өзүмдүн ордун тапкым келип атат, и отношения хочу изменить деп келди. Сизге айтышыңыз мүмкүн, я хочу деньги. Как мне проработать деньги? Допустим, да, финансы темасын. Либо ошол эле отношения темасынан келиши мүмкүн. Вот у меня муж, у нас такие отношения, анткенде отношениябызды оңдошок. Либо жарым, мен тил таба албай атам, мындай истеп болуп, что делать? Ага, кандай подход жасайм? Бул жакта уже готовый, полностью мен сиздерге айтып берем, түшүндүрүп берем. Расчет менен бар болушуңузду ошо жөнөтсөңүз болот, жолдошуңузду да эсептеп берем. Балдарыңызды эсептеп берем, это как бонус катары, полностью я их тоже рассчитаю. Балдардын пониманиясы, балдардыкы, что эмеси жакшы, алар менен тил табышканга, дальше алып кеткенге. А бул өзүңөргө болсо, өзүңөрдү мындай лучше понимать. Что со мной сейчас происходит вообще? Почему это происходит? Деп баштадыңарбы? Читайте, мону болсом, прям путеводитель болуп берет да. Сейчас он путеводитель, он карта болуп берет в этом плане. Вот базы боюнча мага жазыңыздар, WhatsApp-ка жазыңыздар. Буну түшүнүп берем. Эки жакта эки бар. Бирөөнү самостоятельный изученияга, а бирөөнү болсо лично менден онлайн алганга. Я ТД-де отуруп түшүнүп берем. Ошо барыңыздарга чоң рахмат. Менен көрүшкөнчө.